Эфирде апта ичинде орун алган урунтуу окуяларды камтыган күндөмү жыйынтык аналитикалык программасы назарыңыздарда. Эфирде Айбек Исабеков, саламатсыздарбы? Апта башында президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык министрлер кабинетинин мурунку курамы бошотулуп, кызматка жаңы кишилер дайындалды. Кыргызстандагы кээ бир шылуун чиновниктер айыл чарба өндүрүүчүлөрүнүн жонунан кайыш тилеп, алардын арты менен арам акчага туйтунуп келишкен. Жалал Абад шаарында төрөлгөн 3М'ге жергиликтүү бийлик тарабынан 2 бөлмөлүү батир берилди. Батирдин ачкычын жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тапшырды. Узап бара жаткан апта ичинде орун алган ушул жана башка окуялардын тизмеси менен кененирээк алдыда таанышып алыңыздар. 11 октябрь дүйшөмбү. Сузак айыл өкмөтүнүн имаратынан чыккан өрт боюнча коомчулукта түрдүү пикирлер жаралууда. Тилсиз жоонун чыгышы жөн жерден эмес дегендер да бар. Бишкек жана Ош шаарларынын мектептеринде COVID-19 алдын алуу боюнча маалымат жумалыгы жыйынтыкталды. Иш-чара дүйнө COVID-19 алдын алуу жана санитардык гигиеналык маданиятты жайылтуу боюнча долбоорунун алкагында ишке ашты. Жалал Абадда жарык өтсө 2 тоннадай кан жарактан чыгышы мүмкүн. Бул көйгөй облустук кан борборунун жааматын санаага салды. Свет өчүп калган учурда муздаткычтардын иштеп туруусу үчүн генераторго муктаждык жаралууда. Кыргызстандык балбандар дүйнө чемпионатындагы ийгиликтеринен кийин дүйнөлүк рейтингде алдыңкы орундарга көтөрүлдү. Жаңыланган рейтингди Бириккен күрөш дүйнөсү уюму өзүнүн расмий сайтына чыгарды. 12 октябрь шейшемби. Калкка керектелүүчү дары-дармектин жеткиликтүүлүгүнө жана баага таасир этип келген көйгөйлөр аныкталды. Маалыматка караганда УКМКнын мекемелер аралык жумушчу тобу менен министрлер кабинети дары-дармек боюнча аныкталган маселелерди изилдеп талдоо жүргүзгөн. Кыргызстан Мегаком уюлдук компаниясы боюнча эл аралык арбитраждык соттон утуп чыкты. Билдирүүгө ылайык 8 октябрда Penwell Business Ltd компаниясынын Кыргызстанга каршы койгон доосу боюнча акыркы арбитраждык чечим чыгарылган. Буга чейин президент Садыр Жапаров өлкөдөгү саламаттыкты сактоо чөйрөсүн өнүктүрүү, калктын жашоосун жана ден соолугун жакшыртуу боюнча кечиктирилгис чаралар жөнүндөгү жарлыкка кол койгон. Алдыда өтүүчү шайлоого партиялар тизмедеги талапкерлерди жарыялап баштады. Партиянын көпчүлүгүндө эски жүздөр басымдуу экендигин коомчулук байкаган. Бул көрүнүш өлкө жарандарынын кыжырын келтирүүдө. 13 октябрь шаршемби. Уюшкан кылмыштуу топтор башын көтөрсө катагал чара көрүлөт. Бул тууралуу УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып билдирди. Кытайлык Кик Кайди компаниясы президент Садыр Жапаровга кайрылды. Ал депутат Аккулов Бердиев Кайди компаниясы тууралуу жалган маалымат таратып, ишине тоскоолдук жараткан үчүн ага чара көрүүнү суранган. Сузак районунда 100дөн ашык тургун массалык түрдө ууланган. Алардын арасынан 14 адам жугуштуу оорулар бөлүмүнө жаткырылып, калганы амбулаторлук дарылануудан өтүп жатат. Учурда алардын абалы оор деп бааланууда. Кумтөр кени тышкы башкарууга өткөндөн кийин 5 тоннадан ашык алтын казылып, 100 миллион сомдой пайда көрдү. Бул туурасында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. 14 октябрь бейшемби. Президент Садыр Жапаров депутат Аккулов Бердиевди 17 фура алтын концентраты Кыргызстандан мыйзамсыз чыгып кетти деп коомчулукка туура эмес маалымат таратканын билдирди. Мурунку вице-премьер-министр Тайырбек Сарбашевдин баш коргоо чарасы өзгөртүлүп, камакка алынды. Бул маалыматты УКМКнын басма сөз кызматы 14 октябрда тастыктады. Мугалимдердин айлыгы 2 эсеге көтөрүү аракети көрүлүүдө. Мындай пикирди Жогорку кеңештин жыйынында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров билдирди. Жалал Абадда төрөлгөн эгиздердин бири жок. Мындай нааразычылык менен эгиз күткөн ата-эне регион телеканалына кайрылды. Буга чейин түйүндүк текшерүүлөрдө эгиз деп берилип жаткан. 15 октябрь жума. Бишкек шаарында Ысык көлдүн жээгиндеги алтын балалык реабилитациялык борборун ишке киргизүү максатында уюштурулган кайрымдуулук марафону болуп өттү. Салмагы 13 кг болгон баңгизат каражаты менен жаран кармалды. УКМК тарабынан баңгизаттарынын мыйзамсыз жүгүртүлүшүнө каршы ыкчам жүргүзүлгөн иш-чаралардын алкагында жаран кармалды. Жалал Абад шаардык прокуратурасы облустагы Шорбулак эс алуу жана акысыз дарылануу комплексинин жалпы наркы 117 миллион 120 миң сомду түзгөн 16 гектар жерин мамлекетке кайтарды. Ош шаарында ири өрт кырсыгы жүз берди. Жалпысынан өрттөлгөн аянт болжол менен 700 чарчы метрди түзөт. Окуя 15 ноябрга караган түнү саат 12:20 чамасында Келечек базарынын жанында орун алган.
Апта башында президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык министрлер кабинетинин мурунку курамы бошотулуп, кызматка жаңы кишилер дайындалды. 13 октябрда жогорку кеңештин депутаттарын министрлер кабинетинин төрагасын, анын орун басарларын жана кабинет мүчөлөрүн дайындоого макулдук берүү маселесин карашты. Анда өкмөт башчылыкка сунушталган Акылбек Жапаров өлкө өнүгүүсү үчүн жаңы экономикалык саясат керектигин айтып, мындан ары Кыргызстанда таза эмгек, адилеттүү салык, социалдык теңчилдик болоорун белгилеп өттү. Жыйынга өлкө башчы Садыр Жапаров да катышып, алдыда боло турчу парламенттик шайлоодо административдик ресурсту колдонбоого жана добуш сатып алуу сыяктуу мыйзамсыз иш-аракеттерди жасабоого чакырды. Кененирээк кийинки материалда. Президент Садыр Жапаров кол койгон жарлыкка ылайык министрлер кабинетинин жаңы курамы түзүлдү. Өлкө башчысы сунуштаган курам 13 октябрда жогорку кеңештин жыйынында каралып чыгып, 97 депутаттан 88 макул болуп колдоо тапты. Министрлер кабинетинин төрагасынын биринчи орун басары Арзыбек Кожошов, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Азиз Алиев, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев, экономика жана коммерция министри Данияр Амангелдиев, финансы министри Алмаз Бакетаев, тышкы иштер министри Руслан Казакбаев, юстиция министри Аяз Байетов, транспорт жана коммуникация министри Эркинбек Осоев, энергетика министри Доскул Мырзаев, жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министри Динара Кутманова, эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министри Кудайберген Базарбаев, ички иштер министри Улан Ниязбеков, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Азамат Жаманкулов, саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиев, билим берүү жана илим министри Болотбек Купешов, айыл, суу чарба жана аймактарды өнүктүрүү министри Аскарбек Жаныбеков, коргоо министри Бактыбек Бекболотов, өзгөчө кырдаалдар министри Бообек Ажикеев. Мамлекет башчысы Садыр Жапаров өкмөттүн жаңы курамына дайындалган ар бир кызматкер өлкө өнүгүүсү үчүн чын дилден таза иштеп берерине, алар тарабынан мурунку каталар кайталанбоосуна ишеним артып, өкмөттүн ишин жеке өзү көзөмөлдөп турарын кошумчалады. Ар бириңер мамлекеттик кызыкчылыкты бийик тутуп, өзүңөргө жүктөлгөн тиешелүү иш милдеттерди таза, так, ыкчам аткарышыңыздар зарыл. Бул ирет элдин бийликке болгон ишенимин кайтарып берели. Күнү түн иштеп, мамлекетти оор абалдан алып чыгууга татыктуу салым кошуу сиздердин өлкө алдындагы адамдык дагы, жетекчилик дагы милдетиңиздер. Мындан ары талаптар катуу болот. Жарандардын кайрылуулары жоопсуз калбай, оң жагына ыкчам чечилүүгө тийиш. Министрлер кабинетинин мүчөлөрү элдин жашоосу менен жакындан тааныш болушу керек. Элге жакын болуп, аймактардагы көйгөйлөрдү жатка билишиңиздер зарыл. Ошону менен бирге, аймактардагы көйгөйлөрдү чечүү жолдорун өзүңүздөр дагы билгениңиздерди сунуштаңыздар. Ошондой эле Садыр Жапаров келе жаткан парламенттик шайлоону таза өткөрүү маселесин көтөрдү. Муну ишке ашыруу үчүн талапкерлер менен партияларда салым кошушу зарылдыгын белгиледи. Көпчүлүгүңүздөр кайрадан шайлоого катышып жатасыздар. Кай бириңиздер партия менен, кай бириңиздер бир мандаттуу аймактардан. Менин сиздерден суранарым. Келиңиздер шайлоону таза, адилеттүү жана так өткөрөлү. Талапкерлер, партиялар, сиздер тараптан добуш сатып алууну токтотсоңуздар, административдик ресурсту колдонбоо жагын мен токтотуп берейин. Буга эрким да, күчүм да жетет. Эгер кайсы бир мамлекеттик кызматкер шайлоого аралашып же кайсы бир талапкерге иштеп жүргөнү аныкталса, кызматтан алып элетин болбостон, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланганы үчүн жазага тартабыз, деди Садыр Жапаров. Мамлекеттик кызматкерлер шайлоого аралашпастан, тескерисинче шайлоону максималдуу түрдө таза, так, ачык өткөрүүнү камсыз кылып берүүгө алар милдеттүү. Жыйында министрлер кабинетинин төрагалыгына дайындалган Акылбек Жапаров бул кызматты аркалоодо өз мойнуна өтө чоң жоопкерчилик алганын айтып, өлкөдөгү урунттуу көйгөйлөрдү чечүүгө багытталган пландары менен тааныштырды. Өлкөнү мындан ары карай өнүктүрө турган биз 4 факторго катуу көңүл бурабыз. Биринчи бул капиталга болгон жеткиликтүүлүк, экинчи технологияларга болгон жеткиликтүүлүк, үчүнчү жер ресурстарын эффективдүү пайдалануу, төртүнчү башкысы адам капиталынын өндүрүмдүүлүгү.
Акылбек Жапаров өз сөзүндө өлкөнүн бюджеттик ресурсун 2022 жылга чейин 40%га көтөрүүгө жана Кыргызстандын экономикасына таасир берүүчү бизнес тармагын өнүктүрүүгө кызыктар экенин билдирди. Бизге бюджеттик ресурстук бөлүгүн бүгүнкү күнү 280 миллиард сом менен аяктайбыз деп атабыз жылдын аягында. Урматтуу президенттин тапшырмасы 2022 жылы 400 миллиард сомго, 2023 жылга 500 миллиард сомго, ал эми 2024 жылы 600 миллиард сомдун тегерегине жеткизүү. Бул бүгүнкү күнү биздин ВВПбыз менен тең болот. Өлкөдө аба ырайы кескин өзгөрүп кеткендигине байланыштуу базарларда сатылып жаткан көмүрдүн баалары кымбат болуп, эл нааразы болуп жатканын айткан Тазабек Икрамов министрлер кабинетине бул маселени ыкчам чечүүнү сунуштады. Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасы монополияга каршы агенттигине тапшырма берген жок да, бааны көзөмөлдөө боюнча. Мен сизге протоколдук тапшырма берип кетет элем. Элдерге саткан, карапайым элдерге саткан көмүр 3,5 миң сомдон ашпаш керек. Эгерде ашкан болсо, анын толук комиссия түзүп, социалдык объекттерге алып коюш керек. Урматтуу президент бүгүн указ чыгарса, бүгүн кол коюп, көмүргө регулированияны киргизебиз. Кара кечеде бүгүнкү күнү МЧСтин сводный отряды иштеп атат. Скрышной работаларынын баары бүттү. Бүт болгон техникаларыбыз МЧСтин колундагы ЧС боло турган учур киргизилип, кара кечеде иштеп атат. СНБнын спецназы Альфа кайтарылып атат. Ал жерде жанагындай жаман-жуман, тентек, анан бандиттер бар деген сөздөрдүн баарын жокко чыгарыш үчүн. Мындан тышкары депутаттар мугалимдердин, аны менен катар башка жумушчулардын айлык акылары көтөрүлөбү деген суроо салышты. Кыргызстанда орточо айлык 17 миң сом болуп атат да. Мугалимдердин айлыгы 12 миң сомда. Анан кымбатчылык болуп атат. Мугалимдердин айлыгын көбөйткөнгө 2022 жыл мүмкүнчүлүк барбы? Анткени биз улуттун сапаты билим берүү системасына байланыштуу. Мугалимдердин сапаты, билим деңгээли, өзү айлыгы төмөн болсо, биз алардан талап кылышыбыз кыйын да. Балдарды келечекте билим балдар, сапаттуу балдарды чыгарыш үчүн биринчи кезекте мугалимдерге көңүл буруш керек. Эң айлыгы аз мугалимдерге 12 миң болуп атат орточо айлык. Бул кандай болот бу? Быйыл өзүңүздөр билесиздер, Баткенде жанагындай каргашалуу окуялар болуп кеткендиктен укук коргоо органдарынын зарплаталарын баарын көтөрдүк, теңедик, ордуна койдук. Эмдиги жылы биринчи мугалим менен врачтардан баштайбыз. Культура жана билим берүүдө баштайбыз. Депутаттар жаңы түзүлгөн өкмөттүн курамына ишеним артып, алдыдагы иштерине ийгилик каалашты. Мен ойлойм, ошол тарыхый мүмкүнчүлүктү сиз, урматтуу Акылбек Сөмбекович, толук кандуу аткарып, ушул жердеги айтылган экономика жаатындагы иштерди аткарасыз деген чоң үмүтүбүз бар. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өкмөттүн жаңы курамы Кыргызстанды күчтүү экономикалык өлкөгө айлантууга бел байлап иштеп берерине жана өлкө башчысы Садыр Жапаровдун өзгөчө кыргыз элинин ишеничин актоого болгон күч аракетин жумшашаарын билдирди. Гүлдана Момунова, Алымбек Бектурганов, Регион телеканалы, Бишкек шаары. Кыргызстандагы кээ бир шылуун чиновниктер айыл чарба өндүрүүчүлөрүн жонунан кайыш тилеп, алардын арты менен арам акчага туйтунуп келишкен. Тактап айтканда, башка өлкөгө продукциясын экспорттоо үчүн берилүүчү фитосанитариялык инспекциясынын 700 сомдук справкасын 22 миң сомдон сатылып келген. Алар Борбордогу ири базарлардын бирине офис ачып алып, муну чоң бизнеске айландырышкан. Муну жүк ташуучулар бирикмесе коңшу өлкөлөргө продукция алып өткөндөр да танган жок. Атайын кызмат мындай көз боемочулардын бетин ачып, жемкорлукка тиешеси барларды камай баштады. Кененирээк кабарчыбыз баяндайт. Дыйкандарыбыз өстүргөн айыл чарба продукцияларын биз башка мамлекеттерге экспорттойбуз. Ошол маалда алар бизден справка алышат. Мына департамент фитосанитария деген бар, Минсельхоздон. Эгерде мен азыр айтсам, алар кандай шарттар түзүп берип атканын силер көпчүлүгү ишенбейсиңер. УКМК төрагасы Камчыбек Ташиевдин айтымында Айыл чарба министрлигинин алдындагы фитосанитариялык инспекциясы сыртка айыл чарба продукциясын экспорттогондорго берилүүчү 700 сомдук справканы 22 миң сомдон сатып, арам акчага семирип келишкен. Биздин мамлекеттик кызматкерлер шарт түзүп берүүнүн ордуна кайрадан коррупцияны өнүктүрүшүп, 22 миң сомдон бир справка 700 сом турат экен. Ошолорду мына 4-өөнү биз камап койдук. Мына 5-6 күндөн бери элдер 700 сомдон кайрадан справканы ала баштады.
Алар мындай мыйзамсыз бизнестерин гүлдөтүш үчүн базар ичине бөлүмчө да ачып алышкан. Бул жер азыр УКМК тарабынан жабылды. Жана 700 сомдук справканы 22 миң сомго чейин көтөрүп атат дегенде, бул жерде сөзсүз түрдө мамлекеттик органдардын катышуусу бар. Мамлекеттик органдардын катышуусу жок. Эл аралык деңгээлде биздин жеке ишкерлерди, айыл чарба өндүрүшчүлөрүн эч ким тааныбайт да. Бул ким? Бул айыл чарба министрлиги. Бул ким? Ошол эле соода өндөр жай палатасы. Бул ким? Фитосанитария. Бул ким? Ветеринария. Талант Маткеримовдун берген маалыматына караганда, УКМК төрагасы белгилеген мамлекеттик кызматтар дыйкан фермерлердин жана айыл чарба продукциясын экспорттоочулардын үстүнөн ол чойгон пайда көрүп келгендери анык. Жанагындай шылуундар ошол Евразиялык биримдиктин алкагына төп келген фирмаларды курушкан. Ошонун негизинде булар фермерлердин ЧПсы да жок, ИБсы да жок, эч кандай ОСОсу да жок. Ошон үчүн булар мажбур түрдө келип буларга өзүнүн өндүргөн товарын жем кылып берип атат да. Ошол жөнөкөй эле документти даярдаш үчүн берилип аткан нерселер. Бүт бардык жердеги тескери көрүнүштөрдүн бардыгын тең кылып аткан көпчүлүк эмеде, көпчүлүк учурда орто жана кичи звенодогу чиновниктердин кылган тоскоолдуктарды. Элдин убал сообунан коркпогон мындай мамлекеттик кызматкерлер атайын кызмат тарабынан аныкталып, камалгандан бери экспорттоочулар справканы 700 сомдон ала башташты. Ошондуктан мына Минсельхоздун министри отурат. Мен ачык эле силердин алдыңарда айтып коеюн. Ушул маселе боюнча каттуу өзүңүз киришпесеңиз болбойт. Эгерде киришпей турган болсоңуздар, анда биз ошо Минсельхоздун азыр зам министри ошол департамент аркылуу алып атканын азыр жетип атабыз. Департаменттин зам директор департаменти ошол отуруп алып, жана коррупциялык иштерди жүргүзүп атышат. Бардык жерде, бар тармактарда өздөрүнүн мафиялар түзүлүп калган. Ошо мафиялар аркылуу элдин үстүнө жүгүн артып келатышат. Айыл чарба министрлигинин өкүлдөрү да справканы берүү 700 сомдун тегерегинде болорун бул резонанстуу окуядан кийин билдирип жатышат. Бирок элдин капчыгын каккан эркулдарды эмне себептен өз маалында тыйып кое алган эмес деген пикирлер айтылууда. Бир сертификаттын баасы 200 сом. Жана лабораториялык анализдин баасы 492 сом болуп эсептелет. Эми бул прескурант баалары биздин антимонополия комитет тарабынан бекитилген. Ошон үчүн ошол бекитилген боюнча биздин жалпы республикабыздын бардык территориясында ушул баада иштетилет. УКМК төрагасынын бул аракетин айыл чарба продукциясын экспорттоочулар да колдоп чыкты. 700 сомдук справканы 20 миң сомдон саткан ак каргаларга аңтаң болуп жаткандыктарын жашырышкан жок. Билем, что 20 миңге ала тургандарын. Ал мен барып качан алдың эле деп мен ушал деп ойлойм да, мен барып алган эмесмин деп айтам. Бирок 20 миңге алышпы, э? Ошол эле 20 миң сом. Гиганттар 19 миң сомго, андан чоң машина 22 миң сомго ошондой алат. Кийин эмне деп Ташиевден суранса, ошонун баарын аткарып бере атпайбы? Даже жөнөкөй эле простой адам барып суранса да, ошонун каждыйына көңүл бурат да, ошол жагын мен колдойм. Ала 22 миң болгондо оор болуп калат. Орта. Биздики деген фрукты, өмүрү эки эле күн. Беш ойлорго окшоп жанагы кийин кечелердей эмес да, бул деген 2-3 күндө сатып түгөтүш керек. Анда вообще эле күйгөнүбүз да, бизде канча буга эмгегибиз кетет. Биздин жумуш аябай эле кыйын, мындай карагандачы. Ишкерлер бүгүнкү күндө президент Садыр Жапаров менен УКМК төрагасынын аракетин колдоого алышаарын, ал эми ортомчулук, шылуунду кылып байыган, мамлекеттин кызыкчылыгын өз кызыкчылыгынан өйдө койгон чиновниктерди жоопко тартууну туура кадам деген бааларын беришти. Алтынбек Бекторов, Калыс Өмүралиев, Регион телеканалы, Бишкек шаары. Кытайлык Кик-Кайди компаниясы президент Садыр Жапаровка кайрылды. Ал депутат Аккулу Бердиев Кайди компания тууралуу жалган маалымат таратып, ишине тоскоолдук жаратканы үчүн ага чара көрүүнү суранган. Бүгүнкү күндө компания $267 миң зыян тарткан. Ушул тапта жумушсуз калган айдоочулардан наразычылык айтышууда. Ал ортодо өлкө башчы Садыр Жапаров депутат Аккулу Бердиевди 17 фура алтын концентратты Кыргызстандан мыйзамсыз чыгып кетти деп коомчулукка туура эмес маалымат таратканын билдирди. Президент парламентте билдирүү жасап жатып, депутаттарды трибунага чыгып сүйлөөрдөн мурун ошол маселени тактап алууга чакырды. Ал эми серепчилер эл өкүлүнүн бул жорогон шайлоо алдында өзүнө упай топтоо катары сыпатташууда. Толугураак кийинки материалда сөз болот.
Өлкө башчы Садыр Жапаров депутаттарды элди дүрбөтпөй маселени тактап сүйлөөгө чакырды. Президент депутаттар кайсы жерге болбосун барып текшерүүгө, комиссия түзүүгө укугу бар экенин, биринчи маалыматтын чын төгүн ырастап, анан трибунага чыгууну айтты. Ал буга эл өкүлү Акулу Бердиевди мисал келтирип, 17 фуралтын Кыргызстандан мыйзамсыз чыгып кетти деп коомчулукка туура эмес маалымат таратканын айтты. Трибунага чыгып алып, бир нерсе сүйлөөрдө ошол ишти тактап алып, чын анығын анықтап алып, анан сүйлөсөңүздөр деген бир суранычым бар сиздерден. Сиздер эл өкүлдөрүсүздөр. Сиздердин ар бир сүйлөгөн сөзүңөрдү эл салмактуу кабыл алат. Мен кече жакында концентраттар боюнча маселе көтөргөн депутат Акулиев жөнүндө айтып жатам. 17 фура алтын чыгып кетти деп элдин баарын дүрбөттү. Алтын аралашмасы бар концентраттар кече эле чыгып жаткан жок. 20 жылдан бери чыгып жатат. Албетте мыйзамдын негизинде. Андан салыктар түшүп жатат. Бүгүнкү күндө 3,5-4 миллиард сомго чейин салык түшүп жатат экен. Албетте бул сумманы биз көп, бизди ушул тармак багып жатат дегенден алыспыз. Ошондуктан жакында каралуучу чараларды, көрүлүүчү чараларды даярдап жатабыз. Же салыгын көтөрөбүз, же Кыргызстандын аймагында кайра иштеп чыгуу жагын караган мыйзам долбоорун киргизебиз. Президенттин бул сөзүнө жактоочу Нурланбек Капаров толугу менен ынанат. Депутаттар өзүн пиар кылыш үчүн эч бир далили жок маалыматтарды таратса, алардын жоопкерчилиги каралууга тийиш. Айрыкча депутаттар шайлоо алдында упай топтоо, өзүн элге таанытуу максатында ушундай кадамдарга барарын билдирди. Кулак менен угат да, көз менен көрбөйт да. Бул ушактарды дагы жөнөкөй эле бир жалган сөздөрдү делечи, бирөөлөрдөн угуп алып тургандан келип айтып, бирок ошо айтканы кайра тескери чыгып калды да. Бул абдан туура эмес. Керек болсо ошол депутаттар, бизде 90 депутат болдук азыр, мына 120 эле, 120 депутат, Кыргызстандын тагдыры ушулардын колунда да. Азыр бала төрөлсө дагы айтат экен го, мисалы бир бала төрөлсө, ким болосуң десе, мектепте окуган бала, тили чыккан балага барып сурасаңыз, мен депутат болом дейт да. Демек бул депутаттын статусу абдан жогору. Эми сөз эркиндиги деп булар сүйлөшүп атат. Эл өкүлү болгондон кийин ушул жооп бериш керек да. Себеби ал жалгыз эле айтып койгондо бир канча эл ага ишенип атат. Ошондуктан ушул депутаттар тарабынан ушундай бир мыйзам кабыл алыш керек да. Туура эмес сүйлөп койдубу, элди бударажит кылдыбы, ал сөзсүз түрдө жок дегенде бир айыпка жыгылыш керек да. Антпесе депутаттар ойлонбой туруп эле, барып текшерип көрбөй туруп эле, алардын текшерип барганга укугу дагы бар. Ошолорду жасабастан туруп эле сүйлөп коюшат да. Ошондо элди бузуп атышат. Буга чейин депутат Акулу Бердиев Кытайлык Гиккайди компаниясы мыйзамсыз иш алып барып жатканын, эч бир далили жок айтып, анын жумушуна тоскоолдук жараткан. Анын айынан компания чоң зыян тартканын, кеткен чыгымды ким төлөп берет деген суроону узатууда. Мындан улам Кайдинин жетекчилиги президент Садыр Жапаровго кайрылып, Акулу Бердиев компаниянын атына шек келтиргени үчүн жоопкерчилигин карап берүүнү суранышты. Учурда биздин компаниянын иши токтоп турат. Биз чоң чыгымга кабылып жатабыз. Муну ким төлөп берет? Президент Садыр Жапаров өзү дагы Кыргызстанга келген инвесторлорду колдоо керектигин айткан. Депутат Акулу Бердиевке өлкө башчы чара көрүшүн суранат элек. Белгилей кетсек, ушул тапта министрлер кабинети тарабынан Гиккайди компаниясынын ишмердүүлүгүн текшерүү үчүн тийиштүү тармактардагы адистерден куралган 14 адамдан турган атайын комиссия түзүлүп, ишин баштаган. Мындай аракеттер өлкөнүн кен байлыктарын өндүрүшү тармагындагы мыйзамдуулукту, тартипти бекемдөөгө багытталган. Асель Сыдыкова, Илимбек Турсунбай уулу, Регион, Ош. Жалал-Абад шаарында төрөлгөн 3М'ге жергиликтүү бийлик тарабынан 2 бөлмөлүү батир берилди. Батирдин ачкычын жергиликтүү бийлик өкүлдөрү тапшырды. 3М'ге турак жай сатып алууга жергиликтүү бюджеттен 1,8 миллион сом акча каражаты бөлүнгөн. Бир уул 2 кыздан турган 3М'ди жарыкка алып келген Гүлнара Бүркүтова буга чейин 5 баласы менен ижарада 1 бөлмөлүү батирде күн кечирип келген. Ал эми ушул аптада эгиз ымыркайларга байланыштуу окуя резонанс жаратты. Жалал-Абад шаардык төрөт үйүнө эгиздердин бири жок. Буга чейин түйүлдүк текшерүүлөрдө эгиз деп берилип жаткан. Деген менен келин төрөгөн соң бир гана ымыркайын колго алган. Мунун себебин дарыгерлер карында бир гана бала болгондугу менен түшүндүрөт. Бирок эгиз күткөн ата-эне буга наразычылыгын айтып чыкты. Учурда бул иш боюнча тергөө иштери жүрүүдө. Кененирээк кийинки материалда.
Үстүздөгү жылдын 31 мартында дал ушул 3М төрөлгөн. Эки кыз бир уулдо Жалал Абад шаарынын 38 жаштагы тургуну Гүлнура Бүркөтова жарык алып келген. Жалгыз бой энени куттуктаган кала мэри Эрнисбек Ормоков батир убада кылган эле. Кандай сиже? Жастары нерелер жакшырмай атабы? Берилген убада аткарылып, ымыркайларга спутник кичи шаарчасынан 2 бөлмөлүү батир белек кылынды. Маселелер болуп калса бизге кайрылыңыздар. Биз сөзсүз түрдө жардам беребиз. Мына үйүңүздөрдө жакшы жердер болду. Чыксаңыздар алдында садик, нарыраак барсаңыздар, мектеп, мындай бассаңыздар, центрге кете турган чоң жол, эң жакшысы Тынч Испания район болду да. Эми ушул жерде чоңоюп өсүп, жакшылап тарбиялап, жакшы камкор көрөбүз. Анан биз тараптан да кандай жардам керек болсо, бизден аткаруу бийлигинин эшиги дайым. Мына көркемиштин төрагасы турат. Аталган 3М ымыркайлардан башка Гүлнаранын бир уул, бир кызы бар. Ал буга чейин батирде ижарада турчу. Эми кыйынчылыктын баары артта калып, батирлүү болгонуна кубанып турат. Пособия бир балама да алып атчумун. Азыр бардык 5 балама тең чыгарып беришти. Пособиямдын бардыгын алып, квартплатымды төлөчүмүн. Азыр эми болсо квартплатымды балдарыма жумшайм. Балдардын питаниясына, памперсине дегендей аябай көп кетет. Жалал Абад шаарынын мэрине жана төрагасына, шаардык кеңештин депутаттарына баарына ыраазычылык билдирем. Балдардын күнүмдүк тамак ашы, кийим кечеси жалгыз бой эненин мойнунда. Учурда ымыркайларды жакындары каралашып келишет. Кызынын батирлүү болгонуна Гүлбаранын апасы да кубанып олтурат. Экөө менен салондо иштеп, кыйналып иштеп жүрүштү, квартирага акча төлөп, айына 3000-4000 берип төлөп жашап жүрүштү. Анан азыр Кудайга шүгүр үчөөнү төрөп, шаардын мэри Эрнис Ормоков мэр 2 комнаттуу үй берди. Кызым кубанычта турат азыр, бардыгыбыз, мен да кубанычтамын. 3Мдин туракчай маселеси шаардык кеңештин сессиясында каралган. Бул үчүн жергиликтүү бюджеттен каражат бөлүнүп, тендер аркылуу 1,8 миллион сомго 2 бөлмөлүү батир сатылууну алынган. Бизге бир депутатыбыздан сунуш түштү. Шаарыбызда ушул 3М төрөлгөнү боюнча. Анан биз шаардык кеңештин депутаттары аткаруу бийлиги менен чогуу биргеликте ушул 3Мге батир алып берүү өзүбүз алдыга койгонбуз. Ошол максатта бүгүнкү күндө ушул ишке ашып турат. Шаардык кеңештин тарабынан бюджеттин эсебинен 1,8 миллион акча каражаты бөлүнүп, токтом алынып атайын. Ушул шаардын тургуну 3М төрөгөн үчүн 2 бөлмөлүү батир алып берүү боюнча атайын токтом алынган. Расмий маалымат боюнча Жалал Абад шаарында ушул жылдын 9 айында калаада 1768 ымыркай төрөлгөн болсо, алардын бирөөсү 3М болгон. Ал эми 23-ü эгиздер болгон. Ошондой эле апта ичинде эгиздерге байланышкан Жалал Абад шаардык төрөт үйүндөгү окуя резонанс жаратты. Жалал Абадда төрөт үйүндө эгиздердин бири жок. Мындай билдирүүсү менен эгиз күткөн ата-эне регион телеканалына кайрылды. 28 жаштагы Анаргүл Жакупбекова 11 октябрь күнү көз жарган. Буга чейин ал текшерүүлөрдөн 2 ымыркай деген жыйынтык алган. Бирок төрөттөн кийин бир кызын гана колуна алган. Жаңы редакцияда конституцияга ылайык болду да. Конституциянын өзүндө жазылгандан кийин бардык мисалы конституциялык мыйзамдар деп коет, министрликтер жөнүндө, кабинет министрлер жөнүндө болобу, прокуратура жөнүндө болобу, ошолордун баары тең ордуна келиш керек да, конституцияга ылайык болуп. Ошого ылайык кабинет министрлер жөнүндө кабыл алды да. Ал жерде мисалы конституцияда жазылганда аткаруу бийлигинин башчысы бир эле мезгилде Ал буга чейин 2 жолу УЗИ жана Доплердик аппараттын текшерүүсүнөн өткөн. Анда Анаргүлгө 2 түйүлдүк бар деп тыянак берилген. Аталган видео Бишкек шаарындагы медициналык борбордо Доплердик текшерүү учурунда тартылган. Башыма. То есть мен Анаргүл Жакупбекованын жолдошу бир ымыркайдын жок болуп чыкканына дарыгерлерди айыптайт. Экинчи ымыркай табылышы керек деген талабын билдирет. Ошондой эле бул иш тыкыр иликтенишине үмүт артат. Анан бул залга кирердин алдында бул УЗИге тартат экен. УЗИге тартканда экөө деп жазып берет кагазына. Анан врачтар кирип
эки жерге белги коет. Плюс эки экен мындайдан экен. Экөөнүн жүрөк согуун келинчемик угузат. Анан төрөгөндө эле бирөө болот да. Азыр кызымдын жүрөгүн текшерди, бир эле жүрөк, эки жүрөк эмес. Ошол азыр мага табышмак ошо бирөө аякта болот да. Ошо азыр бул жерден 2 күнөн чыгарам деп атат. Мен кызымды алмайсаң чыкпайм бу жерден мен. Болгон ошол нерсе болот. Азыр мен кызым берсин болду. Мен булардан башка эч нерсе талап кылбайм мен. Ал эми дарыгерлер мындай айыптоону четке кагууда. Жакупбекова бир гана ымыркай төрөгөнүн айтып, экинчи ымыркай жок болгонун белгилешет. Ошондой эле УЗИ аппараттары да медицинада адашуусу мүмкүн экенин айтышат. Экинчи баланы таппай атам деп мен Розага чакырганда келдим. Перчатка кийип көрдүм. Көргөндө экинчи бала билинген жок мага. Тону уже түшүп келатыптыр. Тонун түшүрдүм да сразу чакыртырдым. Күйөөсүн чакыргыла, главврач чакыргыла деп. Bir ton düştü, bir kindik düştü. Mına gördün mü? Kança bala törödün desen bir bala çıktı dedi kız özü Anarkөл. Oğa düşündüm ecesini düşünüp atam dedi. Men aytım seni men uktap koygan jokmун, narkoz bergen jokmун. Sen özüңdө esигиңде жаттың, görдүң mü dedi. Men sen эч нерсе кылган жокмун. Bir bala çıkkan көрүп атасың десем, ооба түшүндүм эже dedi. Аталган окуя боюнча жабырлануучу тарап 12-октябрда Жалал-Абад шаардык прокуратурасына кайрылган. Ал эми бүгүндөн тарта укук коргоо органдары тарабынан тергөө иштери башталды. Регион телеканалы тергөөнүн жүрүшүн мындан ары да чагылдырып турмакчы. Аклай Карабаева, Аскар Маматсаков, Регион. Бул жумада Баткен шаарында Баткендин өнүгүүсү, өлкөнүн өнүгүүсү аталышындагы инвест форум өткөрүлдү. Ага министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров эл аралык уюмдардын, дипломатиялык корпустардын, финансылык институттардын, бизнес омбудсменинин өкүлдөрү, атамекендик ишкерлер жана мамлекеттик органдардын жетекчилери катышты. Форумга жалпысынан 300дөн ашуун адам келген. Мында бир нече инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу боюнча кызматташуу меморандумуна кол коюлду. Айта кетсе, Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы өкүлчүлүгү Лейлек районунун Арка айылында парк зонасын куруу долбоору. Ошол эле айылда логистикалык борбордун курулушу долбоору. Баткен шаарында отель куруу, Кызыл Кыяш шаарындагы парк зонасын реконструкциялоо долбоору боюнча эки тараптуу келишим түзүлдү. Инвестициялык долбоорго биздин аймактык кабарчыбыз да катышкан. Министрлер кабинетинин төрагасы Баткен шаарында өткөрүлгөн Баткендин өнүгүүсү, өлкөнүн өнүгүүсү аталышындагы инвест форумга министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров, эл аралык уюмдардын, дипломатиялык корпустардын, финансылык институттардын, бизнес омбудсмени өкүлдөрү, атамекендик ишкерлер жана мамлекеттик органдардын жетекчилери катышты. Форумга жалпысынан 300дөн ашуун адам келип, Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарындагы өндүрүүчүлөрдүн көргөзмөсү да уюштурулду. Баткен элинин биримдигине кажыбас кайрат. Акылбек Жапаров форумда сүйлөгөн сөзүндө жыл сайын Баткен облусун өнүктүрүү фондуна казынадан 500 миллион сомдон бөлүнүп турарын билдирди. Аны менен бирге эле облуска өзгөчө макамы берилип, инвесторлорго мамлекет тарабынан артыкчылыктар да каралганын айтып өттү. Мында салыктык, инвестициялык, мамлекеттик сатып алууларга, мамлекеттик жана муниципалдык кызмат көрсөтүүлөрдө өзгөчө жеңилдетилген режимдер кирди. Өзгөчө салыктык режим кирди. Чегара айылдарында иштеген ишкерлер салыктын 4 түрүнөн таптакыр бошотулду. Пайда салыгы, сатуу салыгы, мүлк салыгы, жер салыгы. Бүт Баткен областы боюнча биз ушуну берүүгө даярбыз. Айыл чарба, тамак аш, энергетика, кайра иштетүү, экспортко багытталган бардык ишкердикке киреше салыгы 5 жылга чейин 5% ылдырылды. Аны 10 жылга чейин узартабыз деген мен сиздерге гарантия бере алам. Баткен облусу инвестициялык потенциалы жогору экендигин Кыргыз Республикасынын инвестициялар министринин милдетин аткаруучу Нурадил Баясов белгилеп өттү. Мында туризм тармагына бай, тарыхый жана маданий жайлары, альпинизм, кооз жаратылышы бул тармакка инвестиция тартууга шарт түзөт. Ошол эле учурда Тоо-кен тармагында да потенциалы жогору экенин айтып өттү. Темир, сымак жана сурма, алтын, алюминий, муунай жана газ көмүр, чопо, таль, гипс, керамзит, аглопарит, доломит, акиташ, ар түрдүү таштар, кабык таш, серпентрит, мрамор, магмалык тектер, минералдык пигменттер. Бул Менделеевдин таблицасы жалпысынан Баткенде. Ошон үчүн баарыңыздарды Тоо-кен тармагында кендер жана минералдык базасына дагы инвестиция кылганга чакырабыз.
Министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров Баткен облусу суу ресурстарына да бай экенин айтып, чакан кестерди курууга болоорун билдирди. Буга облуста жайгашкан ири дарыялар ыңгайлуу келип, кыргыз-орус өнүктүрүү фонду каржылоо булагы болууга даяр турат деди. Баткенге инвестиция салуунун бир тармагы бул энергетика. Лейлектеги ак суу, Козу Баглан, Баткендеги ак суу, Исфайра, Кожешкен, Соо, Адамжайда Исфайрамсай, Аксай, Шахимарданда сыяктуу ири дарыялар чакан кестерди күтүп жатат. Кыргыз-орус өнүктүрүү фонду даяр сиздерге. Ушу кестердин проектлерин баары даяр болсо, акчасын бөлүп берүүгө. Мен дагы бир жолу айтайын, именно ушу проектлерге Финансы министрлиги гарантия берет да. Жетпей калган акчалардын баарына. Бүгүнкү форумда Зардалы кичигесинин курулушу боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгү менен Ак Буура групп жоопкерчилиги чектелген коомдун ортосунда өз ара түшүнүшүү жана кызматташуу меморандумуна кол коюлду. Кичигес 2022 жылдан тартып курулуш иштери баштала турган болду. Бизде чакан мини гэс деп айтсак болот. Бул Зардалыдагы 29 кубаттуулугу 29 мегаватт болгон Зардалыдагы мини гэстин курулушу боюнча меморандум. Мегаватт гэс деген бул деген Баткен районун толук электр энергия менен камсыз кылат. Баткендин өнүгүүсү өлкөнүн өнүгүүсү форуму аймактын экономикалык потенциалын кеңейтүү жана инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүн көрсөтүү, жергиликтүү тургундардын жашоо сапатын жогорулатуу максатында уюштурулду. Бул жолку форум башка форумдардан айырмаланып, мамлекет тарабынан атайын өнүктүрүү программасы бекилген. Биринчи жолу Баткен областында мамлекеттик деңгээлде ушул өнүгүү программасы жогорку органдар тарабынан бекилди. Ал жерде бекилгенден кийин албетте жол картасында ошол иш-чараларды аткаруу боюнча республикалык бюджеттен жалпысы 52 миллиард сомго жакын иш-чаралар аткарылат. Андан сырткары донорлордун эсебинен, инвестициялардын эсебинен жана башка каржылоо булактары бул иш программада бекилген. Ошондуктан бул өткөн форумдарга салыштырмалуу реалдуу иш-чаралар бекилди. Форумдун жыйынтыгында бир нече инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу боюнча кызматташуу меморандумдарына кол коюлду. Жаңы жылга чейин өкмөттүн отуруму Баткенде өткөрүлө турган болуп, кабыл алынган чечимдердин аткарылышы, кол коюлган бизнес долбоорлордун иши жана өкмөт тарабынан жардамдар талкуулана турган болду. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу. Узап арада жаткан жумада биз эң орчундулар деп тандап алган материалдар мына ушуларды түздү. Аны менен Айбек Исабеков алып бардым. Демалуу күнүңүздөр ийгиликтүү улансын. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.